Тарых сабагы 10-класс. Мугалим Кубатбаева Асел. Саламатсыңарбы окуучулар, бүгүнкү сабагыбызды баштайбыз. Тема Персия мамлекети. Сабактын планы Персия дөөлөтүнүн түзүлүшү, байыркы Персия мамлекетинин башкаруучулары, Персия мамлекетинин маданияты, Дарий бирдин жортуулдары, Кир экинин реформалары, Персия мамлекетинин өнүгүү мезгили, Персия дөөлөтүнүн кыйраган мезгили. Биздин заманга чейин 6-кылымда азыркы Иран аймагында Ахаманилер династиясына таандык падышалар негиздеген Перси падышалыгы пайда болгон. Ахаманилердин падышалыгы дүйнөдөгү эң ири мамлекеттердин бири болгон. Картага да көңүлүңөрдү бургула. Персия мамлекетинин жайгашкан орду. Байыркы Персия державасынын падышалар династиянын түпкү теги биздин заманга чейинки 8-кылымдагы Перс уруулар союзунун башчысы Ахеменден башталат. Суза, Экбатана жана башка шаарлар Ахаманилер мамлекетиндеги маанилүү соода борбору болгон. Персеполь шаарында Дарий бир жана Ксеркстин кооз бөлмөлөрү жана 100 устундуу залы болгон сарайынын калдыктары сакталып калган. Сарай мифологиялык жана фантастикалык канаттуулардын сүрөттөрү менен кооздолгон. Байыркы персилер клинопис сымал белгилер менен жазышкан. Перси падышаларынын жазуулары Бехустун жана Накши Рустам аскаларына, ошондой эле Персеполь сарайынын дубалдарына чегип жазылган. Алар жортуулдар, козголоңдор мамлекеттин турмушундагы маанилүү окуялар жөнүндө маалымат берет. Демек, клинопис сымал белгилер менен жазылган жазуулар. Сүрөткө көңүлүңөрдү бурабыз. Биздин заманга чейинки 522-жылы падыша Дарий бир байыркы Перси мамлекетинин тактыга отурган. Бул убакытта басып алынган бардык мамлекеттерде көтөрүлүштөр башталып, Ахаманилердин падышасы Дарий биринчи аларды бастырууга киришти. Дарий бирдин алдыңкы Азиядагы грек колонияларына Балкан жарым аралы чыгышында жайгашкан Фракияны басып алышы грек-перси согушунун башталышына себеп болгон. Дарий бирдин бийлиги тушунда Индиянын түндүгүндөгү жер ортолук деңизине чейин созулган ири империя түзүлдү. Дарий бир бүткүл мамлекет үчүн Дарий деп аталган бирдиктүү алтын тыйынды мамилеге киргизген. Бирдиктүү алтын тыйын. Ал байыркы Перси падышалыгы борбору Персеполь шаарынан жер ортолук деңизине чейин падыша жолу деп наам алган соода жолу курдурган. Дарий бир армиясын кайрадан курады да мамлекетти сатраптыктар деп аталган аскердик административдик өлкөлөргө бөлдү. Кир эки улуу Перс падышасы, Ахмениттер мамлекетинин негиздөөчүсү. Кир эки бардык персилерди өзүнүн бийлиги астына бириктирген. Мидия падышалыгын баш ийдиргенден кийин Кир эки ири кошуун түздү да жана баскынчылык жортуулдарын улантты. Армения, Мидия жана Вавилон басып алынды. Ирандыктар жер ортолук деңизинин жээгине чыгышты. Палестин менен Финикиянын багындырышты. Демек, Кир экинчи бардык персилерди өзүнүн бийлигинин астында бириктирген. Кир улуу куруучу болгонуна байланыштуу ал труба жана канализацияны ойлоп тапкан.
Бул эң чоң ачылыштардын бири болгон. Персия дөөлөтүнүн өнүккөн мезгили болуп, Дарий бирдин башкарган мезгили болуп саналат. Биринчилерден болуп салык реформасын жүргүзгөн. Канчалык салыктын санын көбөйсө, ошончолук адамдар жарды боло баштайт. Ошондуктан Дарий бир жылда бир жолу салык салган. Ошондо 3 жылдын ичинде аябай казынасы толуп кеткен. Дарий мамлекетти 20 матрапка бөлүккө бөлгөн. Биздин заманга чейин 336-жылы Македон тактысына Александр олтурат. Ал чыгыштагы перстерге каршы кол салууга даярдана баштайт. Биздин заманга чейин 334-жылы Македония армиясы Персия дөөлөтү менен салгылашып, перстер чоң жоготууга учурашат. Александр шаарларды Кичи Азияны басып алат. Кийинчерээк биринин артынан бири басып олтуруп, Дарий өлтүрүлөт. Ошондон кийин улуу Персия дөөлөтү кулайт. Ушуну менен сабагыбыз жыйынтыкталды. Көңүл бурганыңарга чоң рахмат. Эмки сабакка чейин саламатта тургула, тапшырманы өз убагы менен аткаргыла.